Мындан туура бир жума мурда Япониянын парламенттин жогорку палатасы депутаты Йосикадзуну ыйгарым укуктарынан ажыратты да. Бул эми ушундай жүрүштүрүшү боюнча парламенттин ишине катышпай койгондугу боюнча отставкага кеткен биринчи учур экен да. Бирок буга чейин дагы өткөн жылы мисалы дагы бир депутат ушундай бир өзүнүн мындай айтканда карьерасында бир пленардык жыйында башка бирөө үчүн добуш берип койгондугу үчүн эле отставкага кеткенге мажбур болгон болчу да. Мындай учурлар Япониянын бийлигинде, бийлик бутагында абдан көп. Аткаруу бийлигинде дагы министрлер, премьер министр баштап ушул өздөрүнүн баягы мыйзамга ылайыксыз жүрүштүрүшү же болбосо мыйзамдан тышкары жасаган аракеттери үчүн отставкага кеткенге мажбур болгон да. Эми мындай учурларды атай берсек болот. Мисалы Великобританиянын премьер министри баарыбыз билгендей Борис Джонсон дагы ушул отставкага кеткенге мажбур болгон. Анткени ал өз учурунда жанагындай ковидтин учурунда элге тыюу салып коюп өздөрү түн ичинде сайрандап жүргөндүгү үчүн бул парламенттин сынына кабылган. Мындан тышкары бири катар министрлер ошо менен отставкага кеткенге мажбур болушкан да. Эми бул эми парламент үчүн сөз болот беле, парламенттин депутат мандатынан кантип ажыратат, кандай учурда деп. Анан жанагы сиз айтып аткан бизге тема болуп аткан япон депутатынын, эми ал жанагындай пленардык жыйындарга парламент ишинен катышпай кой деп атпайбызбы? А ушул негизги себептердин бири болуп эсептелинет да, көп мамлекеттердин мыйзам чыгаруу парламенттеринде себепсиз же жүйөлүү себеби жок ишке келбей койгон үчүн бул ушул жана мандатынан ажыратуунун негизги себептери болуп эсептелинет. Мисалы Португалия, Түркия, Албания, Грузия, Македония, Мальта, Финляндия, Венгрия, жанагы айтып аткан Улуу Британия, Латвия, мына ушул Австрия, Индия сыяктуу мамлекеттерде мандатынан ажырап калат да. Программа мөөнөттөрү ар кандай. Мисалы Австрияда 30 күн жалпы ишке катышпай койсо, Арменияда мисалы ушул добуш берүүгө катары менен катышпай койсо, Индияда болсо ал парламенттин жыйындарына ушу 60 ирет катышпай койсо ушундай мандатынан ажырайт да. Эми бул мындай дагы учур болуп атат да, бул парламенттин ишине катышпай коюу же болбосо жанагындай бир коррупциялык иштерге ушул депутаттын аралашып кетүүсү дээрлик түпкүлүгүндө барып туруп өлкөдөгү демократиялык ушул баалуулуктарга мындай айтканда шек келтирүү, мындай айтканда мыйзамдардын толук кандуу чыгарылышына алар өздөрү депутат катары таасир көрсөтпөй, тетиринче ошол мыйзамдарды бузууга барып коомчулукта мындай бир тескери жүрүш тараштар менен өзүнчө бир тескери үлгү көрсөтүп аткандыгы бул коомчулукта абдан мындай бир айыпка алынып атат да, коомчулук тарабынан дагычы. Эми ушул жанагы парламенттин депутаттарынын мандатынан ажыратууда мындай жалпы дүйнөдөгү парламенттик эмес президенттик ар кандай башкаруу формасындагыларга мүнөздүү нерсе бул жанагы кылмыш кылгандыгы үчүн жоопту кызматкердин ал кызматтан четтетилиши, мандатынан ажыратышы ал универсалдуу көрүнүш. Аны эч ким жокко чыгара албайт, аны эч ким тамбайт дагы. Бул баарына мүнөздүү да, баардык өлкөлөргө мүнөздүү. Мен килейген кылмыш кылып атсам аны ошону эркелетип отурмак беле, кызматынан ээлегенге таткыз болуп эсептелинет да. Анан бул процедурада бир топ өлкөлөрдө татаал албетте парламенттин макул, мисалы депутатка иш козгош үчүн же болбосо аны жоопкерчиликке тартыш үчүн макулдугу талап кылынат дегендей. Бирок мисалы бул мындай учурда Германиянын мисалына кайрылсак, буларда жылдын башында эле ушул жанагы легислатура башталганга чейин 4 жылга шайланат беле парламентте. Парламент ушу шайланганда эле баарына жалпы мындай кылмыш жообуна тартууга Бундестаг мындай негизинен макулдук берет. Бирок ар бир окуяга келгенде жанагындай ар бир депутатка Бундестагтын депутатына өзүнчө макулдук талап кылынат. Бирок ошол парламенттердин өзүнүн тажрыйбасына ылайык бул тез тез эле берип турушат, андай өтө көп созулбайт. Мисалы 9, 10, 6, 10 чукул депутаттар ушул ар бир мөөнөттө ушундай жоопко тартылганда тез тез эле чечилип турат да. Ал эми жанагы административдик мыйзам бузууларда же болбосо жанагындай тинтүү тергөө иштеринде кээ бир учурларда парламенттин макулдугу талап кылынбайт, андай татаалдаштырбай эле жалпы иштерде. Мисалы депутат Бек Фолькер ал башка иш менен эле мындай тинтүүгө кабылган, жолдон токтотулуп, анан кийин анан жанагы наркотиктер чыгып анын тинтип отуруп анан жоопко тартылып
атат да. Демек ага парламенттин мындай сактын макулдугу талап кылынбайт да. Ушундай жолдору менен негизинен жанагындай парламенттин ишине катышпай коюу себептери. Андан тышкары жанагындай мыйзам бузуулар. Анан этиканы бузгандыгы үчүн ошол парламенттин депутатка мүнөздүү, тиешелүү ошол сактай турган эрежелерди, коомдук эрежелерди, адеп эрежелерин, нарк эрежелерин бузгандыгы үчүн жанагындай өздөрү ал ошондоп чакыртып отурбай эле парламентке жазышууга жеткизбей эле Навир мыйзамына ылайык кызматынан чегинишет да.